түз эфирде ош маалымат программасы аны мен ұштыратпе қызы алпырам, алып барам саламатсыздарбы тогуз тородон мал уурдап этин бишкекте сатууга шектелип эки жаран кармалды билдирүүгө ылайык он жетинчи январда тогуз торо райондук ички иштер бөлүмүнө атайын атай айыл аймагынын кырк сегиз жаштагы тургуну арыз менен кайрылган ал өз арызында он бешинчи январь түнү мал сарайынан бир баш кара малын белгисиз адамдар уурдап кеткендигин билдирген жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштердин натыйжасында бишкек шаарынын ош базарында уурдалган малдын этин сатып жүргөн жеринен тогуз торо районунун жыйырма жети жаштагы тургуну кармалган тергөө иштеринин жүрүшүндө он алтынчы январь күнү дагы бир тогуз торо районунун жыйырма жети жаштагы шериги менен биргеликте бир баш уйду уурдап келишип союп эттерин мүшөктөргө салып бишкек шаарына алып келгени боюнча тиешелүү далил буюмдар табылган учурда алардын башка кылмыш иштерине тиешеси бар же жоктугун тактоо менен бирге тергөө амалдары жүргүзүлүүдө кара балтада төрт кыз өз өмүрүн кыюуга аракет жасаган милициянын билдирүүсүнө караганда жыйырма үч отуз төрт жана жыйырма беш жаштагы кыздар кечээ ооруканага алдын ала дары ичип уулануу өз өмүрүн кыюуга аракет кылуу диагнозу менен жеткирилген ошондой эле алардын бирөө колундагы тамырларды кесип салган облустук милициядан кошумчалашкандай кыздар бир үйдө чогуу жашаган учурда окуянын чоо жайы аныкталууда айрым маалыматтарга караганда жергиликтүүлөр кыздарды сойкулукка айыптап алар чыдай албай өз жанын кыюуга аракет кылышкан министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров мамлекеттик органдарда президенттин облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүндө райондук администрацияларда бишкек жана ош шаарларынын мэрияларында автоматташтырылган маалыматтык системаларды ишке киргизүү маселеси боюнча кеңешме өткөрдү жыйындын жүрүшүндө региондор жана айыл өкмөттөр боюнча инфо док э кызмат санарип аймагы маалыматтык системаларды ишке киргизүүдө келип чыккан көйгөйлөр талкууланды ал кошумчалагандай биринчи кварталынын жыйынтыгы боюнча президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүнөн баштап айыл өкмөттөрүнө чейин электрондук документ жүгүртүү жана калкка электрондук тейлөө көрсөтүү системасын билүүсүнө карай аттестация жүрөт кеңешменин жыйынтыгы боюнча министрлер кабинетинин төрагасы электрондук документ жүгүртүүгө өтүү жана калкка электрондук кызматтарды көрсөтүү боюнча республиканын аймактарында окуу семинар өткөрүү иретинде президенттин администрациясынын санариптик өнүктүрүү министрлигинин кызматкерлеринен турган көчмө топторду уюштурууну тапшырды азыр дүйнөдө жер планетасынын санарип картасы жүктөлүп жатат глобалдуу санариптештирүү жүрүүдө биздин маалыматтардын баардыгы барып барып аларга кошулат анда мындан дагы чоң талаптар коюла баштайт глобалдуу санариптин келиши менен башкаруу биринчиден ачык болот Бардык маалыматтар ачык айкын жеткиликтүү сакталат бул жетекчилерди тартипке чакырат маалыматтарды иштеп чыгууда натыйжалуулук жогорулайт экинчи эффективдүү болот оптималдуу чечим кабыл алууда көп ресурстардын маалыматтарына талдоолор жүргүзүлөт кайсы сферанын бюджеттин көтөрүү Бор керек экен канча кайрылуу болгону дара көрүнүп турат үчүнчүсү новаторлыктар кирет новациялар кирет башкаруунун жаңы методдоруна түрткү берет борбордон туруп региондун маалыматтарына эч ким телефон чалбай эле жетүүгө жана көрүүгө мүмкүнчүлүк алат борбордук шайлоо комиссиясы жыйырма жетинчи февралда өтүүчү биринчи май жана свердлов шайлоо округдары боюнча жогорку кеңештин депутаттарын кайра шайлоого катышуу жөнүндө кырк бир талапкерден билдирме түштү боршайкомдон билдиришкендей номер жыйырма жетинчи биринчи май округу боюнча он сегиз номер жыйырма тогузунчу свердлов округу боюнча жыйырма төрт талапкер өз арызы менен кайрылган белгилей кетсек бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча депутаттыкка талапкерлерди көрсөтүү добуш добуш берүү күнүнө чейин отуз календардык күн калганда башкача айтканда жыйырма жетинчи январда аяктайт эскерте кетсек жыйырма сегизинчи ноябрда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо өтүп бишкектин эки округунда шайлоочулар баарына каршы добуш берген мындан улам кайра шайлоо жыйырма жетинчи февралга дайындалган чүй облусунда массалык иш чараларды өткөрүүгө чектөө киргизилди ысык ата райондук оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиология бөлүмүнүн башчысы акылбек исаев билдиргендей он бешинчи январдан тарта баардык кафе ресторандарда майрамдык иш чараларды өткөрүүгө убактылуу чектөө киргизилет баардык санитардык нормаларды сактоо менен бирге коомдук тамактануу жайларында бир эле убакытта элүүдөн ашпаган адам болууга тийиш санэпид көзөмөл борборунун кызматкерлери коомдук тамактануучу жайлардын арасында рейддерди өткөрүп санитардык эпидемиологиялык эрежелерди түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт мыйзам бузуулары аныкталган учурда айып салышат деп айтылат маалыматта кыргызстанда акыркы суткада ковид он тогуз коронавирустук инфекциясына каршы жети миң төрт жүз он беш адам эмдөөдөн өттү бул тууралуу республикалык штаб билдирет маалыматка ылайык анын ичинен төрт миң сегиз жүз жетимиш тогуз адам вакцинанын биринчи дозасын эки миң беш жүз отуз алты жаран экинчи дозасын алды өлкө боюнча жалпы бир миллион эки жүз сексен миң үч жүз бир адам вакцинанын биринчи компоненти менен ал эми бир миллион сегиз миң үч жүз отуз жаран экинчи компоненти менен эмделди сиздер ушул сааттарга алынган өлкөдөгү негизги кабарлар менен тааныштыңыздар кезектеги маалымат топтомун саат он алты ноль нольдо көрө аласыздар бизден алыстабаңыздар